Саламатсыңарбы кымбаттуу 10-класстын окуучулары? Бүгүн биз силер менен Райкан Шукурбековдун «Жинди суу» деген термеси менен таанышмакчыбыз. Анда эмесе сабактын максаты менен таанышып алсак. Райкан Шукурбековдун өмүрү чыгармачылыгы, «Жинди суу» термесинин мазмуну менен таанышабыз. Спирттик ичимдиктерден алыс болууга, алардын зыяндуулугу жөнүндө маалымат аласыңар. Теорияда окугандарыңарды турмушта туура пайдаланууга үйрөнөсүңөр. Ушулардын негизинде сабактын жыйынтыгында төмөнкүдөй көрсөткүчтөргө ээ болобуз. Райкан Шукурбековдун өмүр чыгармачылыгы, «Жинди суу» термесинин мазмуну менен таанышасыңар. Спирт ичимдиктеринен алыс болууга тарбияланасыңар. Турмушта туура чечим кабыл алууга үйрөнөсүңөр. Кыргыз профессионал жазма адабиятынын тарыхында Райкан Шукурбеков таланттуу драматург, акын, сатирик жана котормочу катары өз ордун ээлеген жазуучуларыбыздын бири. Ал 1913-жылы азыркы Талас областынын Кара Буура районуна караштуу Акчи айылында туулган. Кыргыз жергесинде Октябрь төңкөрүшүнүн жеңип чыгышы көпчүлүк кыргыз жаштары сыяктуу эле Райканга да билим алуу мүмкүнчүлүгүн түзгөн. Бирок келечектеги акын, сатирик, көрүнүктүү драматургдун билим алууга алгачкы кадам шилтеши бир аз машакаттуу болгон. Ал 9-10 жаш курагында ата-энесине айтпай, айылынан Олой атага, азыркы Жамбыл шаарына чейин жөө келип, ал жердеги мектеп-интернатка кирип, анда 1923-26 жылдары казак тилинде билим алган. Окуунун казак тилинде болушу Абайдын котормосундагы Пушкиндин, Крыловдун чыгармалары менен эртерээк таанышууга мүмкүндүк түзгөн. Жана алар кийин анын чыгармачылык шыгынын ойгонушуна белгилүү даражада өбөлгө түзбөй койгон эмес. 1929-жылы Фрунзе шаарындагы ал учурдагы бирден бир маданий агартуу иштерине кадрлар даярдоочу педагогикалык техникумга келип кирип, аны 1933-жылы ийгиликтүү бүтүрүп чыккан. Бул техникум Касымалы Жантошев, Кубанычбек Маликов, Мукай Элебаев, Жомарт Бөкөнбаев сыяктуу кыргыз профессионал жазма адабияттын улуу муундары сыяктуу эле Райканга дагы өз эшигин ачкан. 1929-жылы Жаркынай деген аңгемесин Жаңы маданият жолунда журналына жарыялоо менен алгачкы жазуучулук түшүүсүн кескен. Педтехникумда окуп жүргөн жылдары Райкан Кубанычбек Маликов, Касымалы Жантошев сыяктуу туңгуч драматургдарыбыздын алгачкы пьесаларын ошол учурда катышып, пьеса жазууга далалаттанган. Сатира жанрында да эмгектенген бул акыныбыз жөнүндө Кадыралы Артыкбаев деген адабиятчы окумуштуу төмөнкүдөй айтат. Сатира жанрын биздин көпчүлүк акындарыбыздан табууга болот. Бирок Райкандын сатиралары башкалардан күйдүргүлүү, мыскылдуу, күлкүлүү, куйкум сөздөргө жык толгону менен кескин түрдө айырмаланып турат. Райкан сатириктин эң негизги өзгөчөлүгү мына ушунда деп белгилеп кеткен. Райкан Шукурбеков улуу ата мекендик согуш жылдарында өз элинин патриот уулу катарында колуна курал кармап, ата мекенин баскынчы фашисттерден коргоду. Фронттон жарадар болуп элине кайткандан кийин театрда жана филармонияда иштеп, ошол жылдарда Кек, Менин айылым, Жашыл токой деген чыгармаларды жаратты. «Жинди суу» термесиндеги ичкиликтин зыяндуулугу, андан алыс болуу жөнүндөгү идеялар адабиятыбызда, анын ичинде сатиралык чыгармаларда мурдатан эле орун алып, жазылып келаткан темалардын бири болчу. Бирок Райкандын термесинде бул тема өзүнүн бүтүндөй турум-турпатына толугу менен ачылып, анын ар кандай кырдаалдардагы терс көрүнүшү Райкандын өзүнө гана тиешелүү болгон юмор, сатиралык көркөм табылгалар менен шөкөттөлүп, жогорку деңгээлде таалим-тарбиялык мааниге ээ. Азыр анда эмесе баарыбыз кулак салып турабыз. Эстебес Турсуналиевдин аткаруусунда Акындар төгөттөр мени түгөнбөс ырдын кендери. Эми кула жолдоштор мендеги жаңы теримени. Терименин башың арактан, буңайланып кетсин тамактан. Силерден айтып жатамын касын деп жаман адаттан. Карабайт кары жашыңа, капаның үйөт башыңа. Жүргөн жериң ызычу, эч кимге жакпа жинди суу.
Берметтей болуп жылтылдайт, түлкүдөй болуп кылтылдайт. Бөтөлкөдө жай жатат, бирок ичиңе кирсе чаңдатат. Жалгыз эмес жинди суу, мындан ага да бар, ини бар. Испирт бүйбөп үйнөлөр, ар ким ишин билип ал. Бардыгынын жини бар, өстөрүнчө тили бар. Эч кимге кылбай жакшылык, бул жетелеп кетет аскырып. Жамандык менен жакшылык каршы боло турбайбы? Жамандыкка жинди суу жарчы боло турбайбы? Айтып коюш барс экен жаш балдарга мындайды. Айтарым алыс жакынга, айтканымды макулда. Тумандатып башыңды, зыяны тиет акылга. Адеп ичип жүргөндө, ойнотот түрлүү гүлдөргө. Жашчылык ырдатат, ай жарык сулуу түндөрдө. Шек билгизбей жымыңдап, көзүн ымдайт кымыңдап. Кес-кесте гана азыраак башын коё зыңылдап. Анан өсөлө келет акылга, аракың арак макулда. Бир күнү башты жасасың, пахмелдин даамын татасың. Ал түгөнбөс пахмел башталат, эртеси баш ооруйт, кайда качасың? Кан ичкенден арыстан кылат өсүңдү. Өсүңө жанды теңебей арбытат айтар сөзүңдү. Кекеттире сүйлөтүп аң тарылтат көзүңдү. Арыстандыктан өткөрүп анан мышык кылат жинди суу. Бирине бирин апчытып, ошондо кызык кылат жинди суу. Отуз майыс күйгүзүп, сызык кылат жинди суу. Чакырган үйдү жаратат, олтурган элди таратат. Эртесинде шылкый туялтып жерди каратат. Жолобой калат билгендер, алыстайт бирге жүргөндөр. Бирок арактан өзүң качпайсың, кийин жалгыздап сого баштайсың. Баткактарга оонатып, чочко кылат жинди суу. Адам жебез ботко кылат жинди суу. Дайым элең өшөнтпөйт ал кээ бир кезде билги суу. Обу жок кээ бир киши бар, ал оосун албай таракты. Бир демең барбы гана деп коньяк ичпей тамакты. Коньякты таштап ичпеске карыялардан баталат. Бирок пивону согот чакалап, мен ичкенди койгом деп көрүнгөндү жаккалап. Айтамын сөздү барыңа, салгыла кул. Райкан Шүкүрбековдун Төрт көшөгөлүү Жашыл токой комедиясы да кыргыз драматургиясынын тарыхында белгилүү орунду ээлеген чыгармалардан. Комедияда согуш аяктагандан кийинки эл чарбасын кайрадан калыбына келтирүү жылдары, тагыраак айтканда 1947-48 жылдар сүрөттөрөт. Келгиле балдар, тест менен иштеп көрөлү. Биринчи суроо. Райкан Шүкүрбеков кайсы белгилүү инсан менен жердеш болгон? А. Чыңгыз Айтматов, Б. Касым Тыныстанов, В. Алыкул Осмонов, Г. Медин Алыбаев. Ойлонуп жооп жазабыз. Экинчи, акындын алгачкы чыгармасы кайсы? А. Жаңылай, Б. Жаркын ай, В. Жинди суу, Г. Эки дос. Ойлонуп белгилейбиз дагы. Жоопторду мага WhatsApp аркылуу жөнөтөсүңөр. Үчүнчү суроо. Согуштан кийинки учурду сүрөттөгөн комедиясы? А. Кек, Б. Жашыл токой, В. Карга, Г. Эки бөчөк. Төртүнчү. Жинди суу термесинде акын эмне жөнүндө айтат? А. Сел жөнүндө, Б. Ташкын жөнүндө, В. Спирт ичимдиктердин зыяны жөнүндө, Г. Жамгыр жөнүндө. Белгилеп, өз деңгээлиңерди текшерип, анан WhatsApp аркылуу мага жөнөтүп коесуңар деген үмүттөмүн. Эми балдар, биз кластер түзгөндү билебиз. Мен азыр кластерге бош орундуктарды калтырып койдум. Башкы бөлүгүнө силер ичимдиктер деп жазасыңар дагы, калган бөлүктөрүнө алардын зыяндуулугу жөнүндө жазып, толтуруп мага жөнөтөсүңөр. Анда эмесе силерге үйгө тапшырма. Жинди суу термесин окуп жаттоо, аракешти улутту жок кылат деген темада чакан эссе жазуу. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Саламатта болгула. Тапшырмаларды аткарып мага жөнөтүп койсоңуздар.